Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 28-май 2024-жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюталарды көрүп алыңыздар. 17:00 болоюн деп калды, туугандар. Курс рубль кандай болуп атат, көрөбүз чогуу. Туугандар, мынакей, бул жерде доллар 87 сом 90 тыйын, евро 95 сом, рубль 98 жарым тыйын, сатуу 1 сом. Манистримде доллар 87 сом 90 тыйын, евро 94 сом 80 тыйын, рубль 98 жарым тыйын, сатуу 1 сом. Айкүр акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 90 тыйын, евро 95 сом, рубль 98 жарым тыйын, сатуу 1 сом. 1000 рубль тапшырсаңыз, 985 сом болот. Эгер сатып алсаңыз, 1000 рублиңиз 1000 сом акча болот экен. Банкта кандай болуп жатат? Банкта, Бай Түшүм банкта деле ушундай көрүнүш: доллар 87 сом 70 тыйын, евро 95 сом, рубль 98 жарым тыйын, сатуу 1 сом. Банк менен обменка бирдей, туугандар. Бул жерде рубль сатып алуу 98 жарым тыйын, сатуу 1 сом. Оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталганды унутпаңыздар. Оор келбесе, видеого лайк басып коюңуздар, туугандар. Бул жерде мындай: доллар 87 сом 90 тыйын, евро 95 сом, рубль 98,6 тыйын, сатуу 1 сом, 001 1001. Сайз ЛТД, бул жерде доллар 87 сом 90 тыйын, евро 94 сом 70 тыйын, рубль 98 жарым тыйын, сатуу 1 сом.